Британияға айыл чарба иштерін иштеу үчін қатту 11 ноябрда башталат. Онлайн қатту Мигрант KJ расми сайтында башталат жана 600 орын толуу менен қатту аяқтайт. Британияға айыл чарба иштеріне иштеуге қатталуучу жарандардын жалпы жарандык паспорты жана Gmail электрондук почтасы болууга тийиш. Жаран 18 жаштан жогору болуп жана орус тилин билиши зарыл.